Өрттү өчүргөн жигит. Түн караңгылыгы калыңдап, шамалсыз өтүп турган кеч эле. Айыл четиндеги эски үйлөрдүн биринде Акмат атанын үйү тынчтыкка оронуп турган. Бардыгы уктап жаткандай сезилчү. Бирок ошол түн тынч бүтмөк эмес. Адилет аттуу жигит ошол маалда досторунан кайтып келе жаткан. Ал чарчаган болчу. Бирок ичиндеги бир белгисиз тынчсыздык аны жай бастырбай, ылдам басууга мажбурлап бараткандай туюлду. Көчөдө эч ким жок эле. Асманда жылдыздар гана жаркырап турган. Бир маалда ал алыстан күмөндүү жарыкты байкады. Алгач бирөө от жакканбы деп ойлоду. Бирок жарык улам күчөп, асманга кызыл жалын болуп көтөрүлө баштады. Жүрөгү бир нерсени сезгендей катуу согуп кетти. Өрт деп кыйкырып жиберди Адилет. Ал чуркап жеткенде Акмат атанын үйү отко оронуп жаткан экен. Терезелерден жалын сыртка атылып, чатырды каптап калган. Айыл тынч уйкуда, эч ким билбейт. Адамдар барбы бул жакта? Деп катуу кыйкырды ал. Иштен алсыз үн угулду. Куткаргыла, жардам бергиле. Азамат бир секундта ойлонгон жок. Ал эшикти тээп ачып, ичкери кирип кетти. Түтүн көздү ачтырат, дем алууну кыйындатат. Бирок ал артка кайрылган жок. Ичинде бир кемпир менен кичинекей бала бурчта калып калышкан экен. Жалын аларга жакындап калган. Коркпогула, мен силерди чыгарам, деди Адилет. Ал баланы көтөрүп, кемпирди жетелеп сыртка алып чыкты. Бирок ошол учурда чатырдын бир бөлүгү кулап түшүп, жолду жаап калды. Сыртта шамал күчөп, өрт ого бетер жалындап жайылып жатты. Азамат бир көз ирмем ойлонуп калды. Эгер башка жол издеп чыкпаса, баары күйүп кетет. Ал терезени көрүп калды, бирок ал бийик, сынган айнек менен курч. Көзүңөрдү жумгула, деди ал. Ал болгон күчүн жыйнап туруп, терезени буту менен талкалап, алгач баланы сыртка ыргытып чыгарды. Анан кемпирди чыгарып, акырында өзү секирип чыкты. Жерге кулаганда колу жаракат алды. Бирок ал эч нерсеге караган жок. Ошол маалда айыл эли ойгонуп, суу ташып, өрттү өчүрүүгө аракет кыла башташты. Бирок эң башкысы, адамдар аман калган эле. Кемпир ыйлап, Азаматтын колун кармады. Балам, сен болбосоң, биз тирүү калмак эмеспиз. Азамат унчукпай жылмайды. Ал үчүн бул эрдик эмес эле. Жөн гана адамдык милдет болчу. Эртеси күнү айылда баары ушул окуяны айтып, талкуулап жатышты. Кээ бирөөлөр аны баатыр дешти. Бирок Азамат өзүн ошондой сезген жок. Ал жөн гана ошол түнү жүрөгүн уккан жигит болчу. Анткени кээде чыныгы баатырлар чоң сахнада эмес, караңгы түндө, эч ким көрбөгөн жерде жаралат тура.